Саламатсыздарбы? Мынакей билимдүү коомдук бирикмеси уюштуруп жаткан Китеп бою талаш акциясына биздин Чыгыш адабияты жана искусство басма компаниясы, ошондой эле Шанс интернет китеп дүкөнү дагы артта калбай өз көмөгүбүздү көрсөтүп салым кошолу деп ойлоп атабыз. Анткени китеп акыл казынасы, китеп менен бул дүйнөгө жалпы эле өзүңдүн аң сезимиңе жол ачсаң болот. Китеп окуп аң сезимиңди өстүрүп, көптү үйрөнүп, көптү билүүгө чоң мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Бул үчүн албетте китептер бүгүнкү күндө жетишсиз, анын ичинде өзгөчө кыргызча китептер аз болгондуктан ушу биздин компаниябыз тарабынан кыргызча чыгарылган китептерди сиздерге берүүгө туура келди. Биздин ушу Чыгыш адабияты искусство басма компаниясы 2016-жылдан бери иш алып барып келүүдөбүз. Бүгүнкү күндө Кудай буйруса мынакей 100дөн ашык китепти түз кытай тилинен кыргыз тилине которуп, мына окурмандарыбызга сунуштап келдик. Ал эми бүгүн ушу сиздерге бере турган китептерибизди тааныштырып өтсөк, мынакей бул Кытай жергесинде Шэн Шиси деген белгилүү жазуучусу, Кытай жазуучусу, өзгөчө болгондо дагы бул эмне деп айтылат? Бул деген Бөрененин кыялы деген китеби. Бул аябай көп сатыкка чыккан, көп тилге которулган. Бул жерде Бөрененин кыялы деген китептин ичинде өзгөчө бул энелер, кыздар, жалпы эле үй бүлө куруудагы аял заты окуса болот. Эмне үчүн? Анткени баланы кантип тарбияласа болот. Деги эле баланы тарбиялоодогу өзүнүн мындай тажрыйба алуу, сабак алуу максатында кетирген кемчиликтерди оңдоп түзөө үчүн ушул китепти окусаңыздар, бул аябай сиздерге чоң жардам берет деген ойдобуз. Ошондой эле бул жерде мынакей Инспектор Карамышев деген чыгарма, бул деген фантастика жанрындагы чыгарма. Бул дагы балдардын, өспүрүм курактагы балдардын аң сезимин өстүрүү үчүн, ой жүгүртүүсүн кеңейтүү үчүн ушул кыргыз тилине которулган чыгарма, Кытай тилине которулган. Ошондой эле мынакей Маляңдын сыйкырдуу кыл калеми деген китебин берип атабыз. Бул дагы Кытай жергесиндеги белгилүү жазуучулардын бири жазган. Бул да Кытай тилинен кыргызча которулган, бул мифологиялык чыгарма. Ошондой эле мынакей азыркы күндө дагы Кытай тилин үйрөнүү үчүн аябай көп мүмкүнчүлүктөр бар, көбүнчө орус тилинде болгондуктан биз ошо кыргызча HSK атайын курстарын даярдоо үчүн, экзамендерди тапшыруу үчүн кыргызча чыгарганбыз. Бул колдонмолорду методикалык мынакей ушуну биздин окуучуларыбыз сөз билим деңгээли жогору десе болот. Ошондой эле мынакей HSK сөздүктөрү кыргызчаланган. Бул жерде кытайчасы, ошондой эле пинин менен кыргызчасы берилген. Мисалдары менен биздин окуучуларыбыз кеңири түшүнө алганга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Дагы өзүбүздүн ушундай биздин мынакей мындай бул деген эми биздин Шанстын китеби эмес, бул деген ошо Назира Жуман деген эжебиздин жомоктору экен. Бул дагы окуучулар үчүн андан керектүү китеп деп ойлойбуз. Урматтуу окуучулар, урматтуу бүгүнкү акциянын катышуучулары, ар бириңиздер өзүңүздөрдүн көңүлүңүздөгү китептерди берип, биздин жаш окурмандар үчүн салым кошсоңуздар, бул келечегибиз үчүн абдан жакшы таасирин тийгизет. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Өсүңүздөр, окуңуздар, ошондой эле бар болуңуздар.